Урматтуу аял заты, сиздерди жаз менен кирип келген 8-март майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздерге каалоорум узун өмүр, чын ден соолук жана ар дайым жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин. Уважаемые представительницы прекрасного пола, поздравляю вас с Международным женским днем. Хочу пожелать вам, чтобы вас окружали близкие люди, которые готовы помочь в любой ситуации. Аял деген таарынтуу үчүн эмес, эркелетүү үчүн. Аял деген алдоо үчүн эмес, аярлоо үчүн. Аял деген айкыруу үчүн эмес, эңсөө үчүн. Аял деген уруу үчүн эмес, сүйүү үчүн жаралган. Майрамыңыздар менен, урматтуу айымдар! Ар бир күн кубаныч жана күлкү тартууласын. Самый светлый, нежный праздник 8 марта, я желаю вам мира, радости и тепла. Урматтуу айымдар, бул ааламда сиздер жок, бул ааламдын кызыгы жок, бул ааламда ырахат жок, бакыт жок. Ошондуктан Аллах Таалам сиздерге канча өмүр берген болсо, канча жашоо берген болсо, ошонун ар бир күнүндө, ар бир секундасында ар дайым бактылуу өмүр сүрүңүздөрдү каалайт элем жана үйүңүздөрдө эч качан сүйүү шамы өчпөөрүн чын жүрөктөн дагы бир жолу каалап, дагы бир жолу 8-март айымдар күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын.